Койду кой бербей, ана кошунанын козу кочкорлорунан чыгып калсын. Эптеп эптеп чыгып калса болду, кезүүгө кошуп бер, лишь бы кочкор албасак болду деген туугандар бар го. Эми мына ушундай эле кочкорлордон алып алыңыздарчы, бирөөгө кар болбой эле, сураныч. Мына ушул эки кочкор тең жакшы кочкордун козулары. Быйыл кубутка өтө жарайт буюрса. Экөө тең гибрид кочкорлор. Алдыңкынын атасы таза афган кочкор, ал эми караныкы гибрид кочкор, гисар, афган аралашкан. Бул жакта Кыргызстандагы местный мыкты чарбалардан чыккан кочкорлордун козулары. Учурда эки тиштен төрт тишке өттү, бойлору 95ке жакын, туугандар. Ал эми баалары, туугандар, мындан кийин бир жакшы нерсени айтып, бир баасын кымбатыраак айтсам, сөкпөй эле коюңуздар. Мына ушул арзан кочкорлор сиздер үчүн эле 35 000 сомдон. Ким берсе, экөөнө 35 000 сомдон, 70 000 сомго берип жиберем, туугандар. Мына чисто жүрөктөн, мына подарок. Кимге ушул эптеп бир жакшы козуларды алып баштасам экен, жылда эле козуларым 7000, 8000 сомдон болуп калып атат деген туугандар, мына ушул кочкорлорду алып коюп көрүңүздөр. Аяш сымдары өтө жакшы, туугандар. Кочкорлор арыгыраак. Мына могу козулары же кара, же кызыл чыгат, туугандар, гарантия. Биз жаман нерселерди сиздерге сунуштабайбыз. Ай, ушунун жемин талашып жебей эле койгулачы, бечара энесинен дагы жараса. Мынакей, куйруктарын көрдүңүздөр, э? Мына колобай эле ушул жерден тартайынчы. Мына сындары жакшы, баары жайында. Чалыңыздар, туугандар, подарочная цена.